Биздин Кыргыздын ушул оюу чиймелерин сөзсүз түрдө архитектуралык дизайнга алып келишибиз керек да, булардын бардыгынчы. Абдан бир жакшы формаларды чыгарып, абдан бир үйдүн абдан бир ушул эле нерселерден жакшы бир дизайнды чыгарып, жакшы бир архитектураны чыгарсак болот да бул нерселерденчи. Мээримбек келечектеги архитектор, дизайнер. Кай жерге барбасын, биринчи кезекте эле архитектуралык курулушуна, дизайнына көз салып, кем карчыктарын же жаңы ыкмаларын өздөштүрүү адаты бар. Каарманыбыз ушул тапта Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура университетинин студенти. Алдыда өлкөдө этно архитектураны кеңири жайылтууну көздөп жатат. Азыркы архитекторлор өзүбүздүн архитектураны өнүктүрүүгө аракет кылып жатат. Этно архитектураны. Этно архитектурасы дагы өнүктүрсөк жана этно дизайнды ошону да кошуп өнүктүрсөк, анда буюрса бардыгы жакшы болот. Этно дизайн, этно архитектура экөө качан гана бириккенде шаарыбыз дагы архитектуралык курулуштар кооз чыгат. Терең ою жүгүртүүсү, изденүүсүнүн арты менен Мээримбек Кыргызстандын жана КМШ мамлекеттеринин ичинен эң мыкты студент наамына да татыган. Бүгүн эмгегинин акыбетин айтып, президенттин стипендиясына арзады. Улан Бек Мулу Мээримбек, Мээримбек Санаф атындагы Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура. Эмгек жана өжөрлүк, билим алууда дал ушул эки сапат өзү жемишин берип, кайсыл бир күнү сөзсүз түрдө ийгилик жылмаяры шексиз. Талыкпаган изденүүнүн арты менен өлкөнүн бардык университеттеринин ичинен 80 студент президенттин стипендиясына ээ болушту. Умарова Мухира Максатбаевна, Баткен мамлекеттик университети, Сүрүктүү аймактык. Стипендияга арзгандардын катарында Сүлүктүү аймактык институтунун 4-чү курсунун студенти Мохира да бар. Ал англис тил багытында билим алууда. Институтту бүтүргөн соң өзү туулуп өскөн Баткендеги арка айылынын жаштарына тилди жаңы ыкма менен үйрөтүүнү көздөп жатат. Окуучулар кичине убагыдан биринчи 3-чү класстан баштап англис тилин өтсө, ошол кезден баштап кызыгып окуйт да. Себеби англис тили бул дүйнөлүк тил болуп эсептелет деп мындай практика учурларында көрдүм. Окуучулардын кызыгуусун көрүп, мисалы эки мамлекет кошуна, көп жылдардан бери кошуна жашайбыз го. Ошол бири бирибиздин билим сапатыбызды жогорулатууга жардам беришибизди каалайм да. Билим алуу ийне менен кудук казгандай, билимге ынтызары жаштар өлкө келечеги экени талашсыз. Эң мыкты студенттерди бул ийгиликке талыкпас эмгекчилдиги, намыскөй эрки жана бийик атуулдук сезими аркылуу жетип жатканын президент Садыр Жапаров белгилеп өттү. Өз кезегинде Орустун атактуу дарыгер хирургу Николай Пирогов жаштар биздин барометр деп так жана таамай аныктама берип кеткен экен. Бул калетсиз айтылган учкул сөз. Силер Кыргызстандын келечегисиңер. Эртең эле өлкө тагдырын өз колуңуздарга аласыздар. Ушуну эч качан эсиңиздерден чыгарбай, көңүлүңүздөргө бекем түйүп жүрүшүңүздөр керек. Элибиздин керегине жараган инсандардан болушуңуздарга тилектешпиз. Силерге болгон үмүтүбүз, ишеничибиз чоң. Болочок адистерге шарт түзүп берүү мамлекеттин башкы артыкчылыктарынын бири. Бул багытта балабакчалардан тарта жалпы билим берүүчү орто мектептерди, жогорку жана орто кесиптик окуу жайларды реформалоо боюнча программа кабыл алынды. Мында албетте билим берүү мекемелеринин материалдык базасын чыңдоо унутта калган жок. Окутуунун мезгил талабына жооп бере турган жаңы программалардын ишке ашыруу, ага ылайык адис кадрларды даярдоо, мугалимдер менен окутуучулардын эмгек акыларын көтөрүү маселелерин чечүү боюнча иш аракеттерди күчөтүүдөбүз. Убакыт канчалык ылдам өтүп жатса, билим берүү илим да ошончолук тездик менен өсүүдө. Ошондуктан өлкөбүздөгү билим берүү тармагы заманбап техниканын жана технологиялардын коштоосу менен өөрчүп, коомду санариптештирүү жүрүп жатканына баарыңыздар күбөсүздөр. Дагы бир бөтөнчө көңүл бөлө турган жагдай мүмкүн болушунча көп тилдерди үйрөнүү маселеси. Бул мезгил талабы. Биринчи кезекте мамлекеттик тилибизди, андан соң башка тилдерди өздөштүрүү абзел.
Студенттерге каралган шарттардын бири бул өлкө башчынын жакында эле чыгарган жарлыгында да камтылган. Анын негизинде жогорку окуу жайларда контракттын суммасын 10 айга бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү каралууда. Алдыда каражаттын суммасын кыскартуу пландалып жатканын президент Садыры Жапаров кошумчалап өттү. Мен кечээ күнү ошо эсеп палатасына тапшырма бердим. Жогорку окуу жайларындагы ошо контракт менен окуган студенттерибиздин бардыгын текшерип чыгып, канча төлөнөт контракка, ошонун канчасы каяка кетип атат, ошону ылдыйлатсак болобу, болбойбу деген тапшырманы бердим. Өзүңүздөр билесиздер, 4-5 күн мурун жарлыгым чыккан, баягы контракттын суммасын 10 айга бөлүп берүү боюнча. Эми ылдыйлатуу жагын карайбыз. Кудай буйурса, эгер мүмкүнчүлүк болсо, ошол вуздарга мындай бир зыяны тийбесе, контракттардын баарын ылдыйлатабыз. Эмне дейбиз эми? Эмне дейбиз сиздерге эми? Турмуш жолуңуздарда даңгыр жол болсун, иштериңиздерди дайыма, окууларыңыздарды ийгиликтер коштоп жүрсүн. Президенттин сыйлыгына арзыган студенттер өлкө башчы тарабынан түзүлүп жаткан шарттар алдыда дагы да дем күч умтулуу берерин белгилешти. Деген менен келечек муун өздөрү тандаган кесип аркылуу өлкөнүн ар тараптуу өнүгүүсүнө салым кошууга кириптер. Кыргыз тилди өркүндөтүү үчүн бул биринчиден өзүбүздөн башташыбыз керек. Негизи биз кыргыз тил адабият мугалимдик адистеги адамдар биз башкаларга үлгү болушубуз керек да. Кыргыз тилинде сүйлөшүбүз керек биринчи очередте. Анан башкаларга үлгү болуп багыт беришибиз керек. Расын айта кетмекчимин, өлкө башчыбызга ошо жетекчиликке окуу жайдан биздин окуу жайдан бир кылып айтпасам 5-6 баладай тапшырды документтерди. Анын арасынан биздин окуу жайдан 2 эле талапкер өттүк. Албетте күтөткенсиң, толкунданткенсиң, башына ишенбейт экенсиң, өтөмбү, өтпөймбү деп. Келечекте жакшы мугалим болом деп ойлойм. Эч кандай айлыкка же мындай эмгек акыга карабай эле балдар менен иштешип, канчалык мисалы аз акча алсак дагы ошол бизге жугумду болсо, ошол пайдалуу деп ойлойм да. Эң негизгиси биринчи кезекте мугалим изденүүдө болуш керек ар дайым. Изденүү гана болсо бул жаңы билимдин үстүнө билим кошуп жаңы көп ийгиликтерге жетишет деп ишенем. Келечек билимдүү жаштардын колунда деп анын сыңарында эле болгон күч аракетибизди билимге жумшап ошол өлкөнүн өнүгүшүнө жакшы бир салым кошолу деген максатта. Президент Садыры Жапаров студенттерге ак жол, ийгиликтерди жана жетишкендиктерди каалап өттү. Өлкөдөгү 80 эң мыкты студентке 50,000 сом өлчөмүндө акчалай сыйлык тапшырылды. Салават Эркетаева, Жаназил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.